Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, урматтуу бизнесмен, ишкер акелер! Бизнеске ылайыктуу помещение издеп жаткандар болсо, бул чыгарылышты аягына чейин күзөтүп барыңыздар. 81 жана 90 метр квадраттын айланасындагы эки чоң помещение, бирөөсү ижарага берилсе, ал эми бирөөсү сатылат. Видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Дареги кайсыл жерде, кантип барабыз десеңиздер, анда дарегин айтып өтөйүн. Ылдый тараптан келе жаткан болсоңуздар, Оштогу гранзаводду жакшы билесиздер да, андан бир аз өткөнүңүздөрдөн кийин Дархан ашканасы, аш борбору, андан дальше кетсеңиздер, Татан соода борбору. Эми гранзаводдон бир аз эле өткөндөн кийин Гранд Статус курулуш компаниясы курган Радмир турак жайынын биринчи кабатында эки чоң помещение буюрса сатылат, ижарага берилет. Эми жүрүңүздөр, ичкериден толугураак маалыматтарды берели. Жүрүңүздөр, кирип келе бересиздер. Имаратыбыз өтө сонун жерде жайгашкан, күнгөй бет жана тынч. Киргенде эле мына ушул тууштагы эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бул 81 метр квадратты чапчыган, ремонту менен. Келесиз, ишти баштай бересиздер. Бул жерге чоң офис кылсаңыздар болот, окуу борборун ачсаңыздар болот, клиника, дүкөн, аптека, сулуулук салону, кийим кечек сатуучу дүкөн, айтор, каалагандай кылып иштесеңиздер болот. Стоматология кызматын дагы аркалай турган жакшы бир помещение кылсаңыздар болот экен, достор. Жалпы 81 метр квадрат. Бул буюрса сатылат. Метр квадраты 2700 доллардан, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат, аны эми өзүңүздөр соодалашасыздар. Күнгөй бет тарап, бул жактан эртеден кечке чейин күн тиет буюрса. Сапаттуу, сонун, беш камералуу, пластик терезелери камтылган, суу түтүкчөлөрү жана мына ушундай жылуулук түтүкчөлөрү ар бир точкаларга орнотулган, асты кафелденген, электромонтаждар дагы евромонтаж болгон, достор. Бул ушундай софиттер, лампалар, бүт баардыгы монтаждалган, достор. Бул жерде суунун жана канализацияга кетүүчү саркынды суу трубасы орнотулуптур. Андан түз келесиздер. Кирип келгенден кийин ушунун эле жанындагы, сол тараптагы бул помещение буюрса 90 метр квадратка бир аз жетпейт, ушу 90 метр квадраттын айланасында. Бул дагы буюрса ижарага берилет, сатылбайт, ижарага берилет. Бул жерди дагы каалагандай кылып, бизнеске ылайыктуу иштетсеңиздер болот. Сулуулук салону, клиника кыласыздарбы, окуу борборубу, айтор, өзүңүздөр билесиздер. Бул жерде өзгөчөлүгү, санузели бар. Бул жерде мына колу бетиңиздерди жуучу жана унитаз орун алган. Узун туурасын айта турган болсок, 14. Бул жагын азыр эсептеп берейин сиздерге: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, 14кө 7. Наркы тараптагы дагы эле ошол 14кө 7, ага караганда могул бир аз чоңураак. Эми, туугандар, бул ижара акысы метр квадраты 15 доллардан. Кымбат экен дебеңиздер, бул айтылыш баасы. Сөзсүз соодалашуу болот, сүйлөшүү жолдору каралат, андыктан чамдаңыздар. Ээсинин номери экран астына камтылган, өзүңүздөр чалып байланыша бересиздер. А бул жак жашоочулар тарапты карап турган терезе, ойночу аянттар бар, авто токтотмо жайлары каралган. Анан эми бул жердеги жашоочуларга эч кандай тиешеңиздер жок, эшиги өзүнчө жол тарапты карап турат. Тынч, аябай тынч. Анан бирок эл нары бери өткөн ходовой жерде. Эгер бул жерге үйрөтүп ала турган болсоңуздар өзүңүздөрдүн кардарды, акчаны кырасыздар да. Метр квадраты 15 доллардан ижарага берилет. Ал эми наркы 81 метр квадрат болгон, ал сатылат, метр квадраты 2700 доллардан. Түшүнүктүү эле болду окшойт. Документтер так сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Ээсине чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ассалому алейкум, сиздерге насип кылган болсун.